Сау көстү. Ой. Ну, молодец, я молодец. Милиция Бишкекте пневматикалык мылтыктан ок чыгарган кызды тапты. Буга чейин социалдык түйүндөрдө Панорама аймагында жаш кыз пневматикалык мылтыктан ок чыгарганын көрсөткөн видео тараган. Чүй ОИПтин басма сөз кызматы 7 августта билдирген маалымат боюнча тергөөгө чейинки текшерүү башталды. Анын алкагында тапанчадан ок чыгарган кыздын аты жөнү аныкталды. Ал Бишкек шаарынын 2007-жылы туулган тургуну экени белгилүү болду. Окуянын чоо жайын Аламүдүн РИП карайт. Булак Баракелди. Чүйдө айылдык кеңештин депутаты кырмалды. Чүй облусунда Айыл Чарба багытындагы жер тилкелерди мыйзамсыз бөлүштүрүү, сатуу фактыларына шектелип, жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнүн кызматкерлери кармалышты. Бул тууралуу бүгүн облустук милиция билдирди. Маалыматка ылайык, аймакта Айыл Чарба багытындагы айдоо жана жайыт жерлерге бир катар мыйзамсыз курулуштар жүргүзүлгөндүгү белгилүү болуп, мыйзам бузуу фактылары аныкталган. Бул факты жер тилкелерин мыйзамсыз ээлеп алуу, курулуш жүргүзүү менен кылмыш иши козголгон. Тергөөдө жер тилкелери айрым депутаттар жана жергиликтүү бийлик өкүлдөрү тарабынан мыйзамсыз документтер даярдалып, курулуш жүргүзүүгө уруксат берилгени аныкталган. Шектүү катары 59 жаштагы айылдык кеңештин депутаты, 38 жаштагы мурдагы айылдык кеңештин депутаты кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилген. Учурда бул кылмыш ишине катыштыгы бар адамдарды аныктоо иштери жүрүүдө. Эске салсак, министрлер кабинетинин 2022 жылдын 31 майындагы токтомуна ылайык Айыл Чарба багытындагы жерлерге турак жай курууга тыюу салынган. Бишкекте мас айдоочу унаасын айдап чыгып иштеп жаткан кайгуулчуну сүздү. Бишкек шаарында кайгуулчунун унаасы менен сүзөк качырган айдоочу кармалды. Бул маалыматты жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынын басма сөз кызматынын инспектору Надырбек Жусупов Субботка пресс редакциясына билдирди. Жол кырсыгы 5 августта түн ичинде Алматы көчөсү менен айланма жолдун кесилишинде болгон. Инспектор жол кыймылын жөнгө салып жаткан. Ошол маалда аны Kia K7 үлгүсүндөгү автоунаа сүзүп, анын айдоочусу качып кеткен. Шектүү 6 август күнү эртең менен кармалды. Укук коргоо органдарынын маалыматы боюнча кармалган учурда ал мас абалында болгон жана жабырлануучуга эмне үчүн жардам бербегенин түшүндүрө алган эмес. Саламатсыздарбы, урматтуу Россия Федерациясында эмгектенип жүргөн мекендештер? Россиянын аймагында көзөмөл күчөтүлүп, массалык кармоолор күч алууда. Андыктан документиңизди тактап алыңыздар. Регистрация СНИЛС, ОМС, ТМС ининен эмгек келишими, меткнижка, башка тилге которуу, Сахаровага карточка, кара тизмеден текшерүү баары мыйзамдуу түрдө жасалат. Иш кагаздарда кандай көйгөй болбосун, кайрылыңыздар. Байланыш телефону 8977 577 38 62. Bundan gidecek tuğa vermeyiz mu? İda inan gizlenince avga, to anayaka, to baramayısın. Tavsın, körüksün sen. Эми бала төрөбөгүлө деп ыйлаган кыздын видеосу кызуу талкууда. Соц тармактарда казакстандык өспүрүм кыздын апасына төрөй бербеңизчи деген ыйы жейлей тарады. Видео коомдогу кичүү балдардын жоопкерчилигин, улуулардын мойнуна жүктөгөн оор теманы козгоду. Окуучу кыздын окуясы өз балалыгына укук берилбеген миңдеген үйдүн улууларынын үнү болуп калды. Аталган видео бир суткада 3,5 миллиондон ашуун көрүүгө ээ болуп, социалдык тармактарда талкуулардын толкунун жаратты. Анда кыз бирине керексиң, экинчисине да керексиң. Мен аябай чарчадым. Сураныч эми токтоткула деп көзүнө жаш алат. Ал эс алуунун ордуна кичүүлөрүн багууга аргасыз болгонун айтат. Жанында ар бир туугандары ыйлап жатат. Видеого тартып жаткан апасы: алар чоңойгондо сен да рахатын көрөсүң дейт. Бирок кыз: чоңоюм, студент болом, бир балалуу болом, бүттү дейт. Bundan gidecek tuğa vermeyiz mu? İda inan gizlenince avga, to anayaka, to baramayısın. Tavsın, körüksün sen mağan, oy vay. Anayaka gereksin, manayaka gereksin. Analar kayfı boşalmışı da yer atlışı. Çok oturun da ayakta. Buldu de oturun. Çok oturan da. Cürüt. Tırmaya şişi oldu başı, tırmaya koy şişi. Bunları gösterip gerekti mağan. Ертең рахатын көресіңіз соның? Көрмеймін. Студент болам болды. Ары қарай байға шығамда бір бала тұрам, соны өсірем, соларға алайып болды. Ауылға жібермейді, адам ұзық. Sen mağan kereksin, oy bay, sen mağan kereksin. Çok gerek, жарайды дейсің де қаласың. Анау ерасың, о, дікін, кайф
Ama basseynge solay barım gerek. Çok жүресің үйінде. Мен сені апарамын ғой, кайфур. Мен сені апарамын ғой. Бәрібір нағашым тамағына жетпейді. Нағашапан тамақ үшін барасың ба сонда? А? Жоқ, нағашапан тамақ үшін барасың. Жоқ, нағашапан тамақ үшін барасың ба не сонда? А? Жаным-ау. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим. Мен Шекербеков Мирландын апасымын. Менин балам сколиоз оорусу менен ооруп келет. Баламды дарылатыш үчүн чет мамлекеттен операцияны $18,000 жасатыш керек экен. Мен да ушу баламды дарылатышсам жакшы болуп кетсе экен деген ойдо уйкудан зар болуп уктабай деле калдык. Колубузда жетпегендиктен сиздерден сурап жатабыз. Кайдыгер карабаңыздар кыргыз элим, суранам. Жардам берип коюңуздар ушу балама. 5-10 сом болсо дагы, жок дегенде жакшы дуаңыздарды айтсаңыздар дагы балам жакшы болуп кетет деген ойдомун. Жардам берип коюңуздар кыргыз элим. Бизден кайтпаса да Кудайыман миң эселеп сиздерге кайтсын. Ассаламу алейкум, кыргыз элим. Шекербеков Мирлан. Сколиоз оорусу менен ооруп келем. 3-4 жылдан бери ошо жардамдашып сурадым. Жардам колун сунам дегендерге реквизиттерибиз бар. Баламдын банкы 7235 Мирлан Ш деп чыгат. Россия өлкөсүнөн жардам беребиз дегендерге Сбербанк бар 0600 Самаган деген иним Россияда иштеп жүрөт, ошону чыгат. Кайдыгер карабай бизге жардам берип аткандарыңыздарга Кудайыман миң эселеп кайтсын сиздерге. Милиция Көкжарда мыйзамсыз курулуштарды бузуу учурунда жол тоскон 5 жаранды кармады. Кеч 6 август күнү Бишкек шаарынын Октябрь райондук администрациясы жана Бишкек шаарынын медиасынын муниципалдык администрациясы мыйзамсыз курулуштарды бузуу иштери жүргүзүү үчүн Бишкек шаарынын Көкжары жаңы конушунун 172 контуруна барган учурда Бишкек шаарынын Ахунбаев жана Достоевский көчөлөрүнүн кесилишинде белгисиз тоо адамдар жолду мыйзамсыз тосуп алышкан. Аталган факты жолдорду мыйзамсыз тосуу менен кылмыш иши козголгон. Милиция жолдордо катнашуу, жолдорун мыйзамсыз тосушуу, башкача айтканда жол төшөлмөсүндө адамдардын топтолуусун жаратуу же калкалоочу курулмаларды, техниканы же башка буюмдарды орнотуу жолу менен адамдардын автомобилдик же башка транспорт каражаттарынын кыймылына бөгөт коюуга же чектөөгө багытталган олуттуу залал келтирүүгө алып келген аракеттерди уюштуруу же аны жетектөө жолдорду мыйзамсыз тосуу менен 1 жылдан 5 жылга чейин жазага тартыла турганын эскертти. Сен билесиңби мен киммин? Масабалында унаа башкарган кыз. Мас кыз Бишкектеги турак үйлөрдүн ортосунда машина айдап кармалды. Тургундар патрулчуларды чакырышкан. Айымдар текшерүүгө алынып келинди. Саркынды суусун аккан арыкка төгүп келген. Ош мери ажыны уяткарды. Ош шаарынын мэри рейд учурунда коомчулукту таң калтырган көрүнүш болду. Анда саркынды суулар агып жаткан арыкка төгүлүп жаткан. Мэр ажыны уяткарып дароо бул көйгөйдү чечүүнү тапшырды. Мыналар дагы бүт сууга арыкка түшүп кара. Мына сууга кирет экен, карачы мына. Канализация кара. Кандай ушундай болот, уят эмеспи? Мына канализацияны көрдүңүзбү ажым? Болобой эми. Кандай сууга түшүп атат. Усманча туура келеби? Карабайсызбы мынаны? Elimde adımdan et başına. Gelin başına et. Başına kim yapıyor? Senin adındadır ev. Seninleri korksun, seninleridir ev. Senin adındadır. Uşuları yazılır. Büyük parmak zamanlarından atlasın. Instagram'a büyük gitti. Машина меникине, машина меникине. Я не знаю машинаны. Место машина, не знаю машина. Неге машина мага анда неге келет? Мен айтып экспозиция. О, бар кандай? Машина биздики эмес, машина биздики эмес. Машина биздики эмес. Менин атымда да эмес. Менин атымда эмес. Я не знаю машина.
машина. Senin maşinan ne? Sen de mi? Senin adında o maşina. Yüzdekini çakır. Maşina bizim adımızda ne? Kimdiğin maşinasını alıp böyle otasın birinci bilişin gerek. Zaşava bil maşina kimdiki gelin. Kimdiğin adında var mı yanına? Bil. Benim Oğaybayeva okey benim adımda emes. Alıp gel maşinanı sayıkla Oğay. Al benim adımda emes. Benim kaşığımda $800 var. İşte benim adımda olmayan maşina için ben geliyorum oldu diye. Bunda kodeks 193 veremesin, 184 veremesin buldunuz. To'ng'iz, daha qancha javob aytish kerak? Haqda to'lading lekin. Instagram'a oy verin. Mikrofon bayke gözüngde öyle may basıp tur. İnşallah Allah belanı veret da canın tınat. İnşallah. Nasıl kimdiki? Senki? Bakın senki. Senin balan aydak mağa dünen tuvatasında. Ова мен